УКМК төрагасы Камчыбек Таршиев матчествого каршы экендигин билдирди. Матчествого жол жок. Аны ким кабыл алган болсо, өзү жокко чыгарсын. Бул менин жарандык позициям, деп жазды Таршиев социалдык тармакка. Буга чейин Кыргызстанда матчествонун айланасында ызы чуу чыккан. Конституциялык сот кыргызстандыктарга 18 жаштан баштап атасынын атынын ордуна энесинин атына каттоого турууга уруксат берген. Коомдун бир бөлүгү, анын ичинде Статс катчы жана муфтият буга каршы экендигин билдиришкен. Булак Спутник Кыргызстан. Чаткалда ок атышуу болуп, бир адам 8 жолу октон жаракат алды. Чаткал районунда бир кишиге ок атылды. Анын абалы өтө оор. Бул тууралуу журналисттерге укук коргоо органдарынан билдиришти. Алардын айтымында кечээ 7 июлда Чаткал районундагы талаалардын биринин жанында ок атышуу болуп, анын кесепетинен 1985 жылы туулган Ж.С. аттуу жаран жаракат алган. Ал райондук ооруканага жеткирилип, дарыгерлер жабырлануучудан 8 октун жараатын табышкан. Анын абалы өтө оор. Туугандары Кыргызстандын жергиликтүү администрациясынын, өзгөчө кырдаалдар министрлигинен жана коргоо министрлигинен жабырлануучуну Бишкектин ооруканасына жаткыруу үчүн тик учак бөлүп берүүнү суранышкан. Бирок алар жооп беришкен эмес. Чаткалдагы ок атышуу окуянын чоо жайы. Ок атууга шектелип 30 жаштагы шектүү кармалды. Бул тууралуу Жалал Абад облусунун ички иштер башкармалыгынан билдиришти. Маалым болгондой, кечээ 7 июлда саат 14:30 чамасында Жер Капчыгай айылында 30 жаштагы С.Ж. номеру өчүрүлгөн Макаров тапанчасынан 1985 жылы туулган Ж.С.га бир нече жолу ок чыгарган. Натыйжада жабырлануучу Чаткал районунун ооруканасына жеткирилген. Бул факты кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталып, окуя болгон жерден 8 гильза алынды. Мындан тышкары, кылмышка шектүү С.Ж. милиция кызматкерлерине бир огу бар тапанчаны өз ыктыяры менен тапшырган. 1993 жылы туулган С.Ж. кармалып, райондук ички иштер башкармалыгынын убактылуу кармоочу жайына киргизилген. Тергөө иштери уланууда. Булак Назар Ньюс.